Проходит очередной сезон медийной футбол. Ну а их соперники Сайинвест Садах. Чүчү кулактын жыйынтыгы менен Сайинвест. Эми жүрүш башталууда. Дароо фейр-плей. Бромвич топту атаандаштары тарапка тээп берди дагы, жүрүш андан аракети. Мүмкүнчүлүк бар, Жакс, жана узатууга мүмкүнчүлүк барбы соккуну? Жок, калыстар, эч кандай бар. Көрүп туралы, калыстын ышкырыгы, сокку дарбаза тарапка, Кадырбеков сол буту менен өтө жакшы кесип берилген пас жана бул Пенальти. Бул пенальти. Каныбек Рыспаев кыймыл аракетти эми баштады, таамай алыска тогуздук. Каныбек Рыспаев кыймыл аракетти эми баштады, таамай алыска тогуздук. Каныбек Рыспаев кыймыл аракетти эми баштады, таамай алыска тогуздук. Да, Нигматуллин. Нигматуллин, не дали ему пробить. Нигматуллин мүмкүнчүлүгү бар жана алыска алтылык. Моргону бөлүктү бир аз күчтөгөнгө тырышып жатат окшойт. Азыр чекти Сайинвест экинчи голдун сүрөтүн тартууга жакындайт, бирок Кристиан Поль. А если Катаевский даже поставить на настрой, все равно не настроен, да? Нигматуллин боштондук алууда, оң канат аркылуу Нигматуллин, чыгарылган пас жана Гаджы Рамазан ачык калган. Нигматуллин боштондук алууда, оң канат аркылуу Нигматуллин, чыгарылган пас жана Гаджы Рамазан ачык калган. Бромвич чабуулда, жеңил киргизип берилген топ, Жакс азыр айып аянтчасынын ичинде сонун боштон. Инвест командасынын оюнчулары азыр мүмкүнчүлүк берип койду. Мурзаев, узатылган сокку, коргоочу азыр. Чуть не точно, но мяч остается в игре. Удар по воротам. Кылымбек забирает мяч. Алып берилди. Мерлан айып аянтчасынын ичинде, Мерлан жулунуп эле кирип келди, азыр пенальти. И отражает от пенальти. Еще один момент возникает. Не получилось забить. И что происходит, дорогие друзья? Сайинвест и Бромвич. Стал Медиа. Вторая попытка. И забивает Стал, друзья! Бромвич побеждает. Сайинвест. Ребята, у них спрашивайте, у них спрашивайте. Нет.